Достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дарик Хасанова. Бүгүн ушул ботту сиздерге тааныштырып кетейин деп атам. Ушул ботту сиздерге тааныштырып кетейин деп атам, себеби мен бир саат мурун эле мен бул боттон акчамды чыгардым. 30 доллар акчам келип түштү бир саатка жетпей эле. Демек, бул бот төлөйт экен. Ошондуктан баарыңыздар аракет кылып иштесеңиздер болот. Мен биринчи акчасын чыгарып, текшерип көрүп, анан сиздерге сунуштайм. Бул бот канчага чейин иштейт, азырынча билбейм, бирок азыр төлөп атат. Баарыңыздарга сунуштайм, иштеп калыңыздар. Бул жакта кандай кылып иштейбиз? Телеграм аркылуу иштейбиз. Описанияда ссылкасы болот. Ссылка менен кирип, стартты басасыздар. Стартты баскандан кийин язык танда деп чыгат, тилди. Бизге орус тилин түшүнөбүз, ошондуктан русский языкты тандадым. Андан кийин бизге мындай капча берет: 34кө 43тү кошсоң канча деп. Анан 77 деп жаздым. Андан кийин номериңди жөнөт деди. Номеримди жөнөттүм. Андан кийин ушундай жөнөттү. Андан кийин airdropту бастым. Андан кийин группасына каттал, каналына каттал, группасына каттал, каналына каттал деди. Инстаграмына катталып, лайк бас, анан комментарий жаз деди. Мен анын баарын аткардым. Андан кийин «Отправить информацию» дегенди басып, далеени бастым. Андан кийин кайра башынан чыгып калды, туура эмес басып алыпмын. Далеени баскандан кийин Инстаграмга эмне деп киресиң, ошону жаз деди. Мен аны жаздым. Андан кийин TRC20 адресиңди жөнөт деди. USD трондун сетинде болуш керек экен. Мен мынакей ушул адрести жөнөттүм. Адрести жөнөтүп, анан бонус алдым. Бонусту басып, андан кийин реферал деген бөлүмгө кирип, реферал чакыра баштадым. Анан мага рефералдар катталып, катталып, бүгүн выводко койдум. Менин выводум ошол бир саатка жетпей эле акчам келип түштү. Азыр көрсөтөйүн койгон жериме. Мынакей, вывод кылдым. Кошелек күтө туруңуз деди. Андан кийин мынакей, вывод сизге, вывод аткарылды деп келгенден кийин, анан мен кошелегима кирип карасам, уже менин кошелегимде 30 доллар түшүптүр. Бул скриншот эмес. Азыр доллардын ценасы бир аз түшүп кетти, бирок сонун. Бир күндө 2000 сом акча табуу бул сонун. Баарыңыздарга сунуштайм. Без вложения, бир сом акча салбай акча тапсак болот. Албетте, менин Телеграм каналыма катталып коюңуздар. Бул жакта жаңы иштер, Ютубка чыкпаган иштер бул жака жөнөтүлүп турат биринчилерден болуп. Сиздер биринчилерден болуп бул жака катталсаңыздар болот, бул жактан ар кандай жумуштарга. Анан менин убактым болгондо гана Ютубка видео жүктөйм. Ошол, демек, биз ушундай иштесек болот экен. Баарыңыздарга сунуштайм. Бирок реферальный системасы бир эле уровеньден турат, эки үч уровень эмес. Бул качанга чейин төлөйт, мен билбейм. Дагы бир жолу айтам, мага төлөдү. Мен да башында ишенбегем, бирок өзүмө төлөгөндөн кийин 100% ишенип айта алам. Азырынча төлөп атат бул бот. Мынакей, вывод кылгам. Андан кийин мага түшкөн акчасы, анан бул жака таштадым. Ошол, аман болуңуздар, жерибизде тынччылык, элибизде аманчылык болсун. Баарыңыздар тынч болуңуздар, жакшы калыңыздар.